Мисалын ойлоп көрсөңүз, Манас автоунаасы мамлекетимде чыкпайбы, дүбүртүн ошол унаанын дүнүйө бүтүн укпайбы? Манас автоунаасы турганда Матизге кантип уктайлы? Айтору деген айтылуу автоунаа чыкпайбы, таасирин ошол унаанын таңданып дүйнөң укпайбы? Тайтору унаа турганда Тойотага кантип ыктайлы? Ал эми казак боорунда Абылай деген айтылуу аскердик курал чыкпайбы, ошол курал чыкканда орустар жерди муштайбы, жарасын балким тустайбы? Ак келте деп айтылуу абадан соккун уруучу бизден даң аскердик курал чыкпайбы? Базар жок, бизден ашты деп байрактар башын муштайбы? Көп сүйлөй бербей, дайыны жок көчүгүн Рахмон кыспайбы? Ак келте деп аталсаң, аалам тыңдалып чыкпайбы? Бул согуштук маселе, бирок билим жагына келели. Ажыбай Алмамбет деген академия ачпайбы? Өзгөнүн көзүн карабай, өзүбүз ачып баштайлы. Ал жактан окуп чыккандар 60 тилди чачпайбы? Галактикадан андай жок, Гарвардтан дагы ашпайбы? Эй, боорум теминип бирген иш калсак, Техасты дагы баспайбы? Аларды кылыш оп оңой, акыл эсти тактайлы. Чыбыкты бөлүп экиге, алгач чукушканды таштайлы. Эй, бали, баракелде, баракелде.